Саламатсыздарбы урматтуу ата-энелер жана мугалимдер. Бүгүн биз сиздер менен Гапыр Мадаминов агайдын «Акыл эмгегинин маданияты» деген китебинин окууну улантабыз. Бүгүн биз сиздер менен акыл эмгегинин маданиятын тарбиялоону эмнелерден баштоо керек деген суроого токтолобуз. Акыл эмгегинин маданиятын тарбиялоо төмөнкүлөрдөн башталат. Бала кезден 2-3 жаштан сүйлөө, байкоо маданиятын өстүрүү керек. Сүйлөө жогору болсо, ойлоо ошончо өнүгөт. Зиректик, сезгичтикке тарбиялоо керек. Көрүү, салыштыруу, күзөтүүнү балдарга үйрөтүүбүз зарыл. Өз оюн билдирүү, далилдөө, ынандырууга үйрөтүү. Суроо берип, жооп алып, жооп бере билүүгө көнүктүрүү керек. Башкалар менен акыл, сөз аркылуу тартыша билүүгө да үйрөтүү абзел. Ойлогонун оозеки жана кагазга жазуу түрүндө берүүгө үйрөтүү эң керектүү ыкма. Балдарга максат, милдет коюп, ошого жетүүнүн жолдорун издеп, план түзүүгө, түзүлгөн планды аткарууга, аткарылышын анализдөөгө, башкаларга үйрөтүүгө жана үйрөнүүгө, өз алдынча ой жүгүртүп чечим кабыл ала билүүгө, ар кайсы шартта өзүн өзү башкара алууга үйрөтүү керек. Түрдүү ишмердүүлүктөрдүн көп түрдүү ыкма методдорун өздөштүрүүнү, маселени көп жол менен чечүү, проблеманы көп жол менен чечүүнү, көп варианттуу ой жүгүртүп, өз алдынча чечим кабыл алууга, көп тил билип, үйрөнүп, сүйлөөгө аракет кылууга балдарды тарбиялоо акыл эмгегинин маданиятын өстүрүү болуп эсептелет. Дүйнөлүк илим, маданият, техника деңгээлинен кабардар болуп, ошолорго тете болууга умтулууну көндүм адатка айлантуу керек. Балдарыбызды бүгүнкү ишти кылып туруп, келечекти көрө билүү же ойлоого тарбияласак, анда биздин балдар өз келечегинде жашоо турмуштун оор кырдаалдарына туруктуу болуп, мыкты сапаттагы адам болуп өсүшөрү анык деп жазат Гапыр Мадаминов өзүнүн «Акыл эмгегинин маданияты» деген китебинде. Ардактуу ата-энелер, мугалимдер, жогоруда айтылган сунуштарды жашообузда колдонуп, балдарыбызды туура тарбиялоого багыттайбыз деп ишенем. Сиздер менен бүгүнкү сабакта Токмок шаарынын номер 1 орто мектеп гимназиясынын мугалими Жиляркан Абаскановна болду. Көңүл бурганыңыздарга рахмат, баарыңыздарга ден соолук каалайм.